Мына, урматтуу семинардын катышуучулары, мына актовый залды быйылкы, мына жакында ошо 20 жыл мурун бүткендер жасап беришти да, 80 000 акча бөлүштү. Бүтүн алардын баары, шторлор, баардыгын ушул 20 жыл мурун бүтүп кеткендер. Лично ушул актовый зал начар болуп калыптыр деп, актовый залды жасап беришти. Анан эми дагы айтып атышат, эми дагы кийинки эмеде дагы жардам беребиз деп, көп нерселерди илебиз деп, актовый зал жасап беребиз деп атышат. Ушу биринчи мына актовый зал боюнча кыскача эле ошо да 80 000 акча кетти, ошо беришти да балдар. Анан эми мына отурган отурушуңардын баардыгы айыл өкмөттүн эсебинен болду. Мен жалпы азыр мынаны бөлүп айта албай атам, себеби айыл өкмөттүн эсебинен болгон мындайдан ар бир мектепке жасалган. Үшүп калыптыр го жүдө. Алып келип. Суу куруп кетти. Мен айтам, ушу гүлдөстүрүш керек да мектепте, аябай образцовый болуш керек да мектепте, ошо кылар иш. Мектеп жылуу былтыр капитальный ремонтко кирген 11 миллион. Мына полдордун баардыгы мурун бетон болчу, бүгүнкү күндө баардык класстар пол эмелери, пластиковый айнек, баардыгы алмашылды и котел жаңы эме. Намера бергилчи. Гүлдөр жана жүдөп тур го. Ошо кышка неметип. Мектепте үшүп, суу. Сырттан алып келген. Ушу мектеп катышында болсун. Спортзалга түшөлү. Урматтуу айыл өкмөттөр, мына спортзалдын ичинде мынау жанып турган бүтүн жарыкты, балалардын оформлениясын, сеткасын 100 000. Быйылкы жылы Премьер Дашибеков өзү күбө болгон, биримдик деп күбө өткөрүшкөн. Анан эң кымбат бүтүн спорт инвентарын алып топ. Ушуну жөн эле Бишкекте жашаган балдар, анын ичинде жеке бирөөсү бар, Аман деген. Аны бирин чакырып кой деп атат, жылдын жыйынтыгы менен. Аябай спорт инвентарь алып чалып көтөрүп жүрө турган сумка, форма 100 000 төлөшүп алып. Ар бир топ 8000. 8000. Гала. Жалпы гала. Ондап келген. Ондап. Бир галата 100, кеми 100 доллар да, 7-8 миң. Ошондон ондоп кеттим. Мен баягында качып кеттим. Анан айттым, азыр эми биз жердегилер ойнойт. 100 сом, 200 сом, 300 сом топторду. А баягы илгери гала дегендер азыр башкага алмашып кеткен. Ошол алар ошол 100 доллардан кем турбайт. Анан айттым, ушундай колдогон үчүн биз бир белгилеп коелу ушу спортко. Ошон үчүн ушуну түзүш керек да. Формаларды алып берген мектептин балдарына единый формаларды алып берген. 10 топ. 10 топтун өзү эле 80 000. Калган немелерине 100 000. Ошондой балдар менен да иш жүргүзүшүбүз керек да. Ушул анан мына ремонтуна дагы жардам беребиз деп атышат. Мектептин акчасы жетпейт. Көбүнчө ремонтко жардам беришет спорт. Көрүп билип эле турасыздар, э? Ошо 40 жыл турган маданият үйү эле бүтпөгөн эсе арчанда. 21 миллион менен кирген болчу. Мына бүгүнкү күнү үчүн бүтүп аяктап турат. Мына бир аз иштери бар да, ограждениясы калды, наружный туалети калды. Аны бүтүрүп берем деп атат, мына жаңы жылга чейин. Эгер жаңы жылга чейин бүтүрүлсө, ачабыз, кудай кааласа. Жаңы жылга чейин. Анан асфальтын мына эки жакта шагылды көрдүңөр, мына карагайлардын жагы. Булар стоянка болот, асфальт болот. Ошо мен бүтөт. Эми оформлениясын эми айыл өкмөтү сметада жок экен. Өзүбүз баштап атабыз. Мына кондиционер бар, ошондой бир кондиционер коюлат бул жерге. Анан мынанын баары светтери жакшы азыр, бир эки үч өйгүзүп койдук. Канча место? 200. 200. Маданият үйү жок эле эми Кара Кочкордо. Ушу быйыл Кыргызстанда, менимче, ушу единственный маданият, бүтүп аткан маданият үйү ушу чакта Кара Кулжадагы эле, башка жерде маданият үйү жок. Ушул негизги актовый чоң зал ушул. Кабинеттерди көрүп чык. Бөлүп бердиңерби? Жок, бул ошону болду. Гримерный. Жок, бөлүнүп атат. Выгрузкасы болот. Бул гримерный, ушул жерден дагы жакшы. Анан эми инвентардан өзүбүз дагы, мен жаңы жылда карайм дагы, эме, инвентарды көбүрөөк кылсак болот, инвентардан болгондор ушулар. Мына бул баардыгы система паровой эменики. Электрический. Анан муну мындай кылып койгон. Мына турат. Мына подключено. Мынаны берет, көбөйтөт. Ар бир өзүнчө. Өзүнчө. Керек эмес, мына өчүрүп коет. Бирок өтө тез ысытат. Эң туура. Демек, канча киловатт? 2,5. 3. Көмүр сөмүр. Отопительный что? Кондиционер. Көмүр сөмүр Зал өзү дагы бул жерге пианиносы керек, пианино коет. Мына жер танцевальный. Танцевальный? А кудай кааласа, бир келип калсаңар, танцевать жер. Жер танцевальный комната. Аларга заказ. Ошонун заказы жер жок. Анан жыпар ушул мен спонсордорду өзүм мынаны оформление кылгандарды райондун баары заказга чыкканда дей берет экен, бечерге ойноп келгем жок дегенде калпак кылат. Анын үстүнө жол мындай болсо, мен ресторанда бизге запрещено дейт заказ тапшырган. Именно заказды ушул жерден тапшырайын. Айтып коем, кирет, заказ жерден. Анан сен өзүңө чечесиңер. Туалет ичинде. Анан шунун баары Эркектер, аялдар жазып коет. Анан могу жер, мына айнеги бар жер. Ошол жанагы мына Мамат Нурбаев атындагы Музей. музей болот. Ушул жерде музей болот. Эч нерсе жок да, жана келип калышканда элдерден ыраазы болгон толтуруш керек. Анан эми ал 2 айдан бери СССРдин депутаты болгон. Биринчи депутат. Ошолордун бүт жазыш керек да, ошондо кыйынчылык. Каерден чыгыптыр бул? Билбейм, сурагандан жок. Мына печканы коюп, жаңы. Мына эме, теплый пол и суу баарын ысыткан мына печка. Ушундай печка. Анан дагы бир кичине печкасы мынанда турат мына. Мынаны аркылуу. Мунун үстүн жагында атат. Болбогон эле печканы бул только пар берет. Сууга, ташка суу чачпайсың, көрөсүңөр. Только эме менен парды мына жерден берет. Чачык даярданыңыз барбы? Баары бар. Мужской уже, женский. Мына мына. Бул женский пол параллель иштей береби? Жок. Мындай эки номерный, эки общий. Женский, общий. Ортолук семейный. Мынандай кылып коюшту да. Биз 380 000 деп эмеге жазып койдук, бирок 500 000ден ашык акча кетти. Ошончо эл жардам берип атса, бир укасы уялдыбайм, мен өзүм уруп берем, өзүм жаап берем деп аягын баалатпай эле кошпой койду. Элдин бергени 380 000 болуп калды. Анан эми мунун уруп бергени деле билинбеген менен эптүү эмес болуп калды. Ошо 500 000 Үстүн чыгым кетти жапканы. Да. Анан мына тротуар бир Эмне алып миллион бердиңер эми буну? Ошол эл, жамаат эмне алып бердиңер? Жыгачтан алып бердиби? Баардыгын жамаат берди акчасын. Цемент? Цемент, баардыгын жамаат, 380. Анан баш, ооба, жок, үстүн дагы бердик. Только урганын өздөрү урушту. Анан эми өзүбүз кылабыз деп. Анан кийин бул балага бир кунажын алып бергенбиз дагы. Аны биз жазган деле жокпуз. Аны жазбай эле койгулачы деп бергендер ушинтип койду да. Анан ушинтип койду. Анан Премьер Дашибекович, экинчи үй мына. Көбүрөөк. Мына көрүп алсаңыз, мына жерден кичине мен жак басып. Жок, этаж эмес. Этаждын артында үй турат го, ана тетиги. Тетиги үй евро бүтүн баардыгы. Азыр бүгүнкү күнү ошол жашап атат, аябай жакшы. Анан кийин мына. Канча комната? Албы? Үч комнат. Үч комнат. Эмес. Жамаатыңыз бүтүрүп атабы? Өзү балдар эле бүтүп, 10 жылдык эле балдар бүтүрүп берип койду аны. Өздөрү биздин эмгек акыбызды баалабай эле коюң деди. Биз кеткен эле расходду айталы деп туруп, балдар өздөрү эле бүтүрүп койду, 10 жылдык балдар бүтүрүп койду ошол. Анан кийин мына тротуарды турасыңар, эң жакшы болду эми. Эртең менен кечкурун өтүп аткандар, ылдый өткөндөр байкасаңар, мурун көчөдө жүрчү эле балдарыбыз, азыр аябай жакшы болуп калды. 1 400 000гө ушул бүттү. Современный болуп калдыңыздар. Улайсыз дагы. Улайм эми, конечно. Эми мен дагы сүйлөшүп атам. Экинчи жагында мындай: союз убагында болгон ана кара жерди көрүп турасыңарбы? Кара жердин алдында наркы турат, асфальт бар. Баягы элдер эмне кылган? Арыгын чаап туруп ыргытып. Жерге ыргыткан да баары. Азыр эми ошону ачтырып, кайрадан дагы ошону жасатам деген оюм бар. Ушул жакшы нерсе болуп атат эми. Азыр тротуар аябай жакшы болду. Муну тендерден уттуп. Кеттик, э, немеге айдап эле. Урматтуу семинардын катышуучулары, бул мурун Жантөшев атындагы эски мектеп болгон, эски мектеп. Анан бузулуп, такыр эмеси кетип калган жактарын баарын бузуп таштаганбыз. Бүгүнкү күнү бул зданияда биздин дагы бир проект отурат. Анан азыркы действующий, аябай иштеп аткан проект ушу Бекишева Алим эжебиздин проектиси. Ал проектти кээ бир жерден окуп калсаңар керек. Эне үнү, анан жалгыздыкка жол жок деген проект менен иштейт эжебиз. Мына бүгүнкү күнү бүтүн мына швейный машиналар, мына отурган дивандар, бул эмелер, эмеректердин баардыгы ошол проект менен келген. Мына бүгүнкү күнү ушул. Анан ким иштейт деген жерин өзү иштеп айтып берсин эже, ооба. Бул долбоор өзү быйылкы жылы май айында ушул Кыргыз Республикасынын социалдык өнүгүү министрлигинин госзаказынын негизинде долбоор жазып, жалгыздыкка жол жок деген долбоорду утуп алдык 500 000 сомго. Бул долбоордун максаты бул жерде жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар менен жана 60тан жогору жактагы кары картаңдар менен иштөө боюнча. Алар, мүмкүнчүлүгү чектелгендер, мисалы үчүн, өздөрү бир ишке жарамдуулар, өзүлөрүнө ушул жерде киреше таап алса деген максат. Себеби мындай, мисалы үчүн, бул жерде азыр швеялар бар. Ушул жерде мына отуруп алып туруп, мүмкүнчүлүгү чектелген эмелер келип туруп, мынантип өздөрүнө көйнөктөрүн тигип, киреше деметип, заказ алып, өзүлөрүнө киреше табуу да булардын максаты. Анан эшикте өтүп немебиз бар, чач. Ички бөлмөлөр. Өтүкчү, чач тараш. Ошо үч неме да. Үчөө. Ошо кичи ишмердик менен камсыз кылабыз ошолордучу. Ошо биздин максатыбыз ошо бир жылдык. Өзү бул проект мындай келечеги бар да. Азыр баары социалдык жактан жардам көрсөтүп атпайбы. Ошол элдин жанагы жанагындай слоюна ошону уюштуруп, ошолор үйүндө чүнчүп отурбай, келип, колунан келгенин могу жерден иш кылып, колунан келгенин. Анан ошол өздөрүнө каражат табуу максатында. Бирок муну ошол социалдык эме өнүгүү министри колдоп атат бүгүнкү күнү. Колдоп, Ошолордун ушу негизинде Ошолор каржылады. Бир жолу каржылады да. Азыр бул эми башталышы. Анан, кудай кааласа, эже. Дагы уланат. Эмки жылы да, кудай кааласа, эмки жылы жанагындай ден соолук боюнча алып келем. Алып туруп, ошол боюнча эме алып атабыз азыр. Анан ошолордун чиккен немелери. Проект экен да. Канча каражат кеткен ошо? 500. 500 000. Анан Анан мына светтерди, мыналарды бул өз жанынан койдурттум, мыналарды чын эле. Азыр мындай болуп калды да, булардын биринчи проектисинде мындай экен да, проект эже долбоорду тарган, биринчи зданияң барбы деп сурайт экен да. Здание же частный үйгө ачыш керек, же болбосо өкмөттө бир Канча бош. киши, канча жумуш орду пайда болду? Өзү проект боюнча мүмкүнчүлүгү чектелген 10 адам, кары картаңдардан 15 адам, 25 адам камсыз болуш керек. Кудайга шүгүр, азыр жарымы бар, жарымы бүгүн тажы болуп калыптыр, бирок ошо калышты. Үч немеден боюнча: Ак Кыя, Кара Кочкор, Сары Улак айылы боюнча да ошол. Үчөөнүн тең. Баарынын ошо немелери бар, мындай тизмелери бар, баарын кимдер иштейт, кимдер неме кылат, баарынын. Жакшы, жакшы түшүнүп бар да, жакшы болуп керек. Чопоңу түшүндүм да. Жакшы, молодец. Аракет кылсаң, жасай албай калышкан. Ушундай кылып туруп жумуш орун түзүш керек да. Сен да социалдык объектилерди аябай Бош көп. түзүп атасың. Бул экинчи. Бул жерде плюсу жумуш орун түзгөн, көрдүңбү, айырмасы бар. Рахмат анда. Аны былай жөнөтүп аталы. Азыр бияктарда кабинеттер бар, ошолор. Келиңиздер. Каерге сатып турасыздар? Мен муну эртең жаңы жылда кет. Алып кет. Местный заказдарбы? Каалагандар кыздарына берип. А заказ бергендери да булар? Бергендерин. Ден соолук жакшы, ден соолугуңуз жакшы, ооба, бүгүн. Жакшы, ушундай эме. Бүгүн мына кашка жолдон бери көрүп келатабыз, эмне иштеп атат деп. Рахмат, рахмат. Бала чакаң тынчпы? Жакшы. Аксакалдын да не этип кой бу жерде. Жакшы, жакшы, жакшы. Адамдардын бар жогу барбы? Айыл өкмөттөрдүн баардыгы жүрөт, көрүп жүрүшөт мына. Жакшы, жакшы, мына. Бул жерде ичинде жумуш орун түзүлүптүр, ошону көрсөтүп кетип атабыз. Бир киши иштейби, 10 киши иштейби, баары жумуш орундасыңар, эми иш кылат экен, жакшы деп көрсөтүп атабыз. Эми бизде айтып атат го, сен эртең менен тургандан кийин Кыргызстанга кандай неме кыласың, кандай пайдаң келтиресиң дейт. Бул деле, мисалы үчүн, азыр беш киши, 10 киши болуп, ошончо пайда келтирип атат да, мына кылган иши. Рахмат, рахмат, жакшы, жакшы иш болуп атат, рахмат. Эми жаңы түзүлүп атат, эми келечеги бар. Мына дагы заказ берсе, мындай немелер бар. Кожалардын баарын алып келдик, кожаларды. Мына батканга немеге кожалардан. Белгиси бар го өзүнүн. Бул мындай билим берген менен деген. Бул жер мужской неме, бул жер женский да. Мына азыр мечитке кирип кеттилер. Намазга кирип кетти. Мечитке. Келет да, жеми кичине задержка болуп атат, кармалыпчы. Жем түгөнүп калды эле. Өзү келет эле мыналаргачы, адам келгенде мыналар келип, анан кайра кетип калат. Лисикасын алып келдиң бияктан? Жок, чабак алып келген эмес. Чоң алып келдиңби? Жок, мына жалап алып келдим. Өлөйүн деп калыптыр. Жок, көрүнүп атат бул атайлап эле. Талганын болом турбайбы? Мына Чоң бала. Ким кетти түрөнө? Биз эми кеңешти өстүрдүк, кеңештик эмес, кичинекей. Мына жер 10 эсе чоң экен, кеңештикине караганда 10 эсе чоң экен. Чоң болуп калыптыр дедим. Ал личинкасы 6 айда жарым килограмм болуш керек же нормальный коюп берсең. Кормун ошол только ошол жактан алдырып атасыңбы? Жемди. Аяктан ошол же Кара Балтадан, же ошол Токмоктон алып келет, ошол жактан алып келиш керек. Бул белок болот экен го, кичинекей ошондо. Муну быйыл уюштуруп атасыңарбы? Быйыл мына биринчи жылы. Кышты көрө элексиңер да азыр эми. Качан? Кыш биринчиси. Бизде Жазга деп атабыз, буюрса, кыштан чыгыш. 6 айда жарым килограммдан кем болбош керек тоютту нормальный берсең. Кармай Ошол болсун. кандай кармай? Кайырмак өзүң тору. Кааласаң, мындай да, эгер балык ошончо чоң кызмыт кыла турган болсоң, мына суу бар го, суну токтотот, ана жактан суну чыгарып берет. Жок, ал бул дарыя болсо, дарыянын баардыгы бул. Хищник, а жеп коет. Неме кое бербегин вообще. Аякта дарыядагы балыктын баардыгын кырып салат. Тиштерди алып экен да. Анан мындай кылам деп атат. Мен кечээ атасынан да жок. Эндиги жылы мына жер бар го, мына. Мынаны дагы бир, анан мынаны сөзсүз үчкө бөлөм. Үчкө бөлөм дагы, 500 эме таштайм. Ач эле качан чыгат эле да. Мына менен төртүнчүсү болот да. Мына жерди азыр салып. Ана анда сетка коюп койгонсуң, болсо мол чыгып кетпейби? Жок, чыкпайт. Жок, ал жак мындай жер эле, жерден баягы саргы чыгып атат, экскаватор таштаган жерден бастырдым, жакшы. Агызсаң кантип агызасың, мисалы үчүн, ушуну эгерде? Эми агызбайбыз го дейм. Жалгызбайт, эгерде неме чыгып кете турган болсо, дарыяга мына чыкса, баардыгын жеп салат. Ошон үчүн муну жанагы саргып чыгат турбайбы? Нормально, бул жөн эле саргып чыгып кетет. Эч жок, анан неме коюп койгонбуз да, мындай труба коюп койгонбуз. Суу көбөйүп кетсе, ошо трубадан, трубанын ордуна сетка коюп койгонбуз. Балык чыкпайт, суу чыгып кетет. Мына эң уровеньден өтүп кетсе, ошо. Уровеньден өтүп, суу көбөйүп кетсечи. Түшүрүп эле экен анау. Ол кичинекей. Жок. Тереңдиги нар жагы 3 метр. Мына жагы 2 метр. 2 метр. Канча чабак салынган? 5000 чабак салынган. Азыр каякта болот? Түбүндө. Түбүндө баягы кыш келгенде. Кечээ күнү ысык эле да, мен келип өзүм барсам, мына жерге жайнап. Тоң болгондо ачып турасың муну. Анан да Тоң, тоң, ушулар, мыналар тоңго элек, нар жагында тоңго. Мына жак тоңго элек да. Бул жак тоңгондон анан бир немеси көрөбүз да, чарасын көрөбүз. Ачасың да. Ачып жанагы. Мына жер салып турасың да? Күнүнө 3 маал жөндөйт. Комкорбу? Неме, өзүм белок болот. Өзү жем бар. Көрдүңбү? Канчадан? Килограммы канчадан экен жемди? Жемин килограмм тошкон. Камыш жеп кой, камыш жеп койсоң. Камыш жебейт да булар. Македа калып келе берсе болот. Макада жебейт экен, берип көрдүк. Берип көрдүңөрбү? Макада жебейт экен. Мына. Бирок бул чоң. Жайлапсың эми, бала. Канча жем берип атасың азыр? Кара. Күнүнө канчадан жем бересиң? Күнүнө 3 маал. Мынандай. Маал жай малына. Мынаны жасаганын канча болду? Акчасын айтып коюп окуй турган. Көлдү жасаган мына турбан канча? Бир күндүк жеми канча сомдук болот? Өзүнө салып. Бир күндө где-то 1,5-2 килограмм жем жейт да. Килограмм канчадан жем? Чоң оюна килограмм билбейт экен мен. Точкасын. 5000 дедиң мында колдон. 5000 эле точно. 5000. Анан бүгүнкү күнү ушуну элдердин көпчүлүгү детсад кылып бербейсиң дегенде, ушуну детсад кылып бердим да. Мына бүгүнкү күнкү ремонтунун баардыгы айыл өкмөтүнүн эсебинен келди. Жакшы. Элдин салымы дагы бар мунун ичинде. Айыл өкмөтүнөн 220 000 болсо, 80 000 тегерегинде элдер өздөрү спонсорлук кылышты. Бүтүн эме алды 300 000. Экинчи кабатта эмне бар? Экинчи этажда актой залыбыз бар. Азыр аяктын көбү бош турат. Азыр отопление, баардык нерсеси. Азыр 50 болот. Мурун азыр 60 бештан ачып берели, деме, жаңы жылдан кийин ачып беребиз дешти. Өзүнчө эле группа батат. Талап ошол элдерде болуп атат мындай. Балдарыбыз беребиз деп. Бар, бар, балдар. Жакшы. Мындай температура болуш керек. Плиталар, отопление, баардыгы мурун болсо да, бүтүн айыл өкмөтүнүн эсебинен жасалат. Отопленияны, паровойду дагы айыл өкмөтү жасаган. Ана кичкене жагасан паровой. Ошол ол өзү. Маракта. Өзү сынган жери деп коет. Паровой жакшы. Сенен кетет окшойт. Катышуучулары, мына эртеден бери 2 айлык болду. Обедтен 3төн бери бизде болуп атасыздар. Негизинен көрдүңүздөр, анан эми кээ бир чыга албай калган жерлерди, көрбөй калган жерди мына слайдтан көрөсүздөр. Эми 2019-жылы ушул президентибиздин жарлыгына жараша санариптештирүү жылында, аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылында ушул Кара Учкур айыл өкмөтү боюнча аткарылган иштер. Эми биз баягы көптөр көрсөтө алсак дагы, бирок негизинен ушул айыл өкмөтүнүн ичинде. Болуп көрбөгөндөй, өзүмө болуп көрбөгөндөй уюштуруучулук кылдым. Ушу алым жетишинче иштедим. Бүгүнкү күнү ушу жыйынтыгы ушул болуп атат. Мен айтып кетсем, Кара Кочкор айыл аймагында 2019-жылы 1-декабрына карата баардыгы 28 743 000 сомдук иш аткарылган. Анын ичинде, конечно, азыр эми республикалык бюджетти кошуп койдук, аны чыгарып жиберсек, 21 миллион республикалык бюджеттен кетип атат, аны чыгарып жиберебиз. Анан калганынын баары ушул айыл өкмөтүнүн иши болду. Атап айтканда, республикалык бюджеттен 21 600 000 сом, эме, 600 000 сом, эл аралык донор уюмдардан 3 121 000 сом, жеке демөөрчүлөрдөн 350 000 сом, жергиликтүү бюджеттен 900 000 сом, айылдык өнүктүрүү фонду жана элдик жамааттар тарабынан 4 миллион 700 сом иш аткарылды. Слайдтан мына көрүп койгула, бул эми көрүп атасыздар, тротуар, булар эмеден чыгып кетет. Мына көпүрө, чоң көпүрө, эни дагы чоң, эмеси дагы чоң, өтө чоң көпүрө. Бул мына эмеде курулган, арыстын эсебинен. Мына курулушун көрүп турасыңар, быйылкы жылы ушул курулду. Мына суммасын көрүп атасыздар, Жайыттын основной, Жайыт арыстын эсебинен курулду. Кийинкисин алып чыгасыз. Короче, яма вектор эмага чыга албайсыздар. Мына азыр бизге кирген, конторго кирген жолу ушул центральный жол, үч айылга тең орто Кара Кочкор айылында болду. Яма бекери баардык эрежелер менен, эмеден, трассадан жок дегенде 1 километр алыс болсун деди. Азыр бизде 1 километр эмес, где-то 1200 метр аралыкта болду. Бүгүнкү күнү иштеп атат. Анан кийин мына Акка айылында, Кошо участкында көпүрө, маркы 14 460 сом, Кемпал Тоодон 68 сом. Мындайча айтканда, быйылкы жылы көпүрөдөн төртөө, баардыгы арыстын эсебинен. Эми чындыгында Акканын башында бар, ого жетиш үчүн өтө алыс эмес. Анан мына айыл, Кара Кочкордун айылында бар, Сары Булакта бар. Аккада эле эки көпүрө, эмеде, Сары Булак менен Кара Кочкордо бирден көпүрө. Анан мына Балык көлдөрүн көрдүңүздөр, эми 350 000 сом кечеги бар. Чындыгында канча кетти десем, каяктан 350 000 сом, где-то 500 000 сом тегерегинде акчам кетип калды дейт. Биз эми баягы реальный эле сумманы жазып коеюнчу деп туруп, анан ошону кылдык. Мына бүгүнкү күнү Балык көл ошо уюшулду негизинен. Анан Балык көл дагы Акканын башында дагы бирөө уюшулду. Анан кийин дагы бир айтып кое турган нерсе, мына Плоская деп коебуз, Сапаркан жана Пирим жанагы көпүрөнү алып, эме алып турат го, ошол территория бизге карайт. Бүгүнкү күнү менен центрлик бирөө сурап атат, Кара Кулжа бирөө Балык уюштурам, мага кышта берсеңиз деле, мен тегерегин эптеп куруп, бир чаканыраак болсо дагы Балык көл уюштурайын деп атат. Ошон үчүн Балык көлгө, анан Кара Кочкорду уюштурам деп атат эки жерде. Эмдиги жылы, кудай кааласа, ал ишке ашып калса керек. Анан кийин бул мына бала бакчаны көрдүңүздөр. Бала бакча аябай, чындыгында мектеп болуп турганда деле жардам бергенбиз, бирок бала бакча мындай ремонт болгон эмес болчу. Азыр где-то айыл өкмөтүнүн накка биз бергенибиз 220 000, бирок элдик элдер 80 000 сом акча берди, 300 000 менен мына ремонту. Бүгүнкү күнү мына алдында ограждениялар дагы жок болчу, ушулардын баардыгы бүгүнкү күнү. Анан акчаны которуп койгонбуз, быйыл успеть этпей калдык. Алдын асфальттар, азыр жана Токтогул деген менин адисим жүрөт го, ошол киши акчасын которуп койгон өзү, ошол жердин тегерегинин баарын асфальттап, мына туалет жасап. Кийинкиси. Так, бул көрдүңөр да, эми мен берки жолдон туруп көрсөттүм го, мына үйдү бүтүрүп беришти, бүгүнкү күнү жашап атат. Ичи, сырты баардыгы айнектер, эшиктердин баары пластик. Мына эмеси менен үч комната үй берди. Күйөөсү дүйнөдөн өтүп кеткен, турмуш шарты бир аз оорураак эле, балдары менен калды да, ошол үйдү бүтүрүп беребиз. Так, бул жанагы бүтпөгөн үйдү көрдүңөр, эми 380 000 деп койдук. Кээ бирлери монтип айта берет экен, эми азыр кызык, баягы намаз окугандар. Көбүрөөк го энди. Жардам бергендин суммасын эч ким айтпайт экен. Биз жөн эле реальный сумма кылып койдук, 350. 350 000 сомго бул мындай акыбалга келбейт. Анан биз өзүбүз деле көрүп атабыз да, сарай сатсак деле эптеп эмес акча келип кетип атат. Бул дагы кетти анан. Бирок мунун урганын, үстүн жапканын өзүнүн бир туугандары ошол. Бүтүн Москвадагы, Бишкектеги балдар акча берди да, бүттүн баардык эмесине, материалды. Анан алар өздөрү жаап берип коюшту. 380 000. Так. Анан бул эми кара кочкордо силер спортзалга кирип чыктыңар, ушундай жакшынакай болчу, ремонттон бүттүн баардыгын ошол балдар жасап беришти. Балдар жасап беришти, Бишкектеги балдар жасап беришти. Еще андан башка ошол 100 000гө спорт инвентарын алып беришти. Кийинкиси. Жалпысы ошо. Анан эми биз көп нерсени айтпай калдык, мына көрсөтпөй да калдым, мына слайдка да түшпөй калыптыр. Балдар менен кылып атат. Бизде санаторий бар. Кара Кулжада, мунун ичинде Кара санаторий бар. Азыр 1 400 000 иш аткарылып бүттү. Дагы кошумча 40 орундагы же 20 орунду, мен азыр точно эмете албай калдым, орунду эме куруп коюшту. Дагы эмдиги жылы, мына кудай кааласа, февралдан кийин чыкса, ремонт гана калды. Дагы санаториянын баягы койкалары көбөйөт. Ошол республикалык бюджеттен 22 миллион сом, эл кылымдардан 3 миллион 100 000 сом, демөөрчүлөрдөн 300 миллион сом, Жайык комитетинин, мына көрдүңөр, 8 280 610, элдик накталай салымы долбоору бар. Көрүп турасыздар, жергиликтүү бюджеттен. Бирок жергиликтүү бюджеттен биз 900 000 сом, бул айрым нарыгы макул болсо керек, биз буну жазып койдук. Биздин негизги бюджетибиздин көпчүлүгү элге кызмат көрсөтүүгө. Мен көчөдөгү шагыл төгүлгөн эмелердин көбүн жазган жокмун. Кээ бири жарым жартылай былтыр бүтүп калган, жарым жартылай быйыл бүттү. Акча. Биздин, мисалга, бюджетибиздин 50%, 5 миллион деп коеюнчу, 5 миллион акча жок дегенде элге кызмат көрсөтүүгө кетип атат. Бүгүнкү күнү бизде ошондой. Андан кийин өткөндө мына Хамит жакшы нерселерди айтты эле өзүнүн семинарында. Андан башка азыр мына Герат мечиттин жолунун боюнда жок дегенде кире беришинде бир нерсени байкасаңар керек. Жамааттардын Ак-Каяда алты жамаат болсо, алты жамааттын ошол жакшылык, жамандыкта кыла тургандардын баары кыргыз үй менен, отургучтар менен, алындагы мавеси менен, очоктору менен, казандары менен, бүтүн бир эле акчаны айтканда. Ал эми Сары-Булакта, Кара-Кочкордо баардыгы ошондой болуп бүттү. Бүгүнкү күнү ал элге кызмат көрсөтүп атат. Той эле кыла берет болуп калыптыр. Бүтүн жакшы нерселердин баардыгы мындайча айтканда. Вот ушул. Кийинки суроо. Болдубу? Болду. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Көрдүңөр да, пикир айтканда эмне дейсиңер? Ким? Чолпон, сен айтасың. Таза күйлөнүп атасыңар деп. Айтчы, айтып көрчү сен. Чындап эле эртең мененден бери Шайырбек көрдүк, Каныбек көрдүк, Айбек көрдүңүздөр. Билинбеген менен буга чейинки болуп көрбөгөндөй иштер мына акыркы 2 жыл, 3 жылдын ичинде эле болуп атат. Чындыгында элде, жамааттарда мүмкүнчүлүк болгон үчүн болуп атса керек ушулчу. Жанагы спонсор жигиттер мурда эле болушкан, бирок алында мынча мүмкүнчүлүк болгон эмес бейм да. Азыр ушул тапта элге жардам берген жаштар дагы, балдар дагы ушул болуптур, биз ушул жерде чоңойдук эле деп сырттан берген, сырттан жардам берген балдар дагы көп болуп атат. Илайым эле ушул биздин районубузда, биздин ар бирибиздин айылдарыбызда ошондой жигиттер сезимдүү ойгонуп, сезимдери ойгонуп, элиме жардам берейин, эми мен жалгыз эле жеп ичип бергенде мага мүйүз кудайым ушу элиме жок дегенде өтүп кетип атканда мен ушуну салып бердим эле, уруп бердим эле деп сыймыктана турган жер жасап койгон, бул өтө жакшы болуп атат. Сиздин ишиңизге ийгилик, бирок кудайга шүгүр, жакшы иштер жасапсыздар. Ушул иштерден келгиле дагы бир экөөнү жасаңыз экен, бүтүм деп жата бербей. Ийгилик, жакшылык, жакшы иштер болуптур. Дагы сүйлөп атканда. Кичине 1 секунд бар. Айтпай кеттим, мына таза суу деп атасыз. Ак-Каяда таза суунун бузулганына көп жыл болду. Мен азыр келатып, пирим менен келаткандар уктуңар, жана кольцолорду көрдүңөр. Бизде Ак-Кая Грузиядай эки жак капталдашышайт. Ошол жерлердин баардыгына элдин өзү куюшуптур. Мен анын суммасын чындыгында чыгарып баалап кошо албай калдым. Ал каланча миллион болуп кетсе керек. Бүгүнкү күндө ар бир Ак-Каядагы ар бир үйдө, үйүндө суу бар. Келип дарыядан суу алышпайт. Мына. Ошонун баардыгы суммага мен киргизе албагам, эми аны жылдын жыйынтыгы менен киргизе. Ошондой эле мына Сары Булак айылы бир төгөрүк калды. Калганы Сары Булактын мына көчөдөн өйдө жактагы каналга чейинки айылдардын баардыгы, ар бири үйгө суу киргизишти. Быйылкы жылы, быйылкы суу киргизишти болду ушул. Болду да, көп сүйлөгөндө эмне, жемтен айтты, 28 700 000 экен, 22 миллион чыгарып койсок, биз 7 миллионго жакын иш кылыптыр. Бюджетти кошмой жок дедик. Дагы эми анан жана спонсору бар, жана машина алып берем деген, аны дагы кошуп коеюн. Канча миң сомдук алып берет ошо райондон, ал өзү убада берген биздин чоң чогулушта. Анан эми баягы азыр жыйынтыгын чыгарып, мына айыл өкмөт мындай, тиги тигиндей деп айтсак болбойт, убакыт бар да. Мына январда жыйынтык чыгарабыз, ошондо айтабыз. Өзүңөр деле, мен болгонун айтып атам, бюджеттен чыгарганда канча миллион сомдук. Ошон үчүн эми деп айттым, мына азыраак кошуп калдым дейт, азыраак кошуп калдым, көбүрөөк, көп баалайт эле деп. Жана сен начальник милицияда болуп атасың, 2,5 миллион сомдук стройматериал кетти. Аны мен кээ бир айыл, кээ бир жанагы международный немелер үч бөлмө салып алыптыр, мага 3 миллион деп жазып берди, 3,5 миллион. Анан айттым: сен эки этаж, алты кишиге, алты милицияга жатакана салдың, алты кызматкер жумушчу орун, кабинет жасады, анан сырткары үч бөлмө ашкана. Көрдүк, өткөндө ачканда барып мына губернатор келди. Ошон үчүн эми бул немеде эмес, самое главное, элди ойготкондо болуп атат. Азыр баалап атабыз. Мына барып, комиссияда барып алып, дагы мына абдан өдөлдүгүн карайбыз. Ар бир мына слайддагы видео жана, значит, проектор менен көрсөткөн слайддардын ар бирин карап чыгабыз. Анан бул тигил сыйлыктарын көрбөйт, эмне сыйлык бересиң? Мен сыйлыктарды жылдын эмеси менен берейин дедим эле. Давай, айтып коеюн. Жылдын жыйынтыгы менен. Кичине салым болсо дагы, элди аябай чогултуп, анан бекинбей, аябай көп элди чогултуп туруп, ыраазычылык айтып, кайсы ким кандай ушул президенттин жарлыгына ылайык ким салым кошсо, сөз бергенсиң. Берем. А түзүктөрү мен азыр эле мына буклет турат жолдо, текстовый немелер барып турат. Аны барып алып туруп, биз азыр жыйынтыктайбыз. Мына ушу менен эми 12-чи айыл өкмөт бүттү, айыл өкмөт ушу менен жыйынтыктайбыз. Эми азыр эми өдөлдү деп болбойт, ошол жыйынтык чыкканда ошондо басылат. Баардыгы биздин колубузда, ар бир айыл өкмөттүн буклети да турат, текстовый маалыматтар да турат, значит, проектор менен көрсөткөн слайддардын баардыгы турат. Азыр тартиптештирип чыгабыз, анан кийин жыйынтыгын чыгарабыз. Азыр ошон үчүн эми мына баардыгыңар катышып бергениңерге рахмат. Мына 12-чи айыл өкмөт ушу менен бүттүк. Азыр бизди тезирээк кое берсең, азыр дагы Ошко бара турган кишилер бар, башка иштер бар, ошону тез кое берсең. Анан баардыгыңар азыр эми карагыла, айыл өкмөттөр. Мына азыр жана айттым го, жерде 20-сында губернатор ушул аймактарды өнүктүрүү жылында өзгөчөлөнгөн ишкерлердин баардыгын бир сыйра область боюнча белгилейин деп, азыр 20-сында чыгып атат. Биз 30 ишкерди мына алып барабыз 20-сында. Анан кийин жаңы жыл келатат, башка иштер, чаралар келатат. Баардыгын давайте барып, жаңы жылды жакшы тосуш керек, майрам кылып бериш керек. Мектептерде уюштурасыңарбы, өзүңөрдүн эме мекемелерге, өзүңдүн конторуңа чакырасыңбы, кыскасы, жаңы жылды жыйынтыктап, жашына жаңы жылды, 2020-жылы өтө Кыргызстан үчүн маанилүү жыл болот, жакшылап тосуп алалы, макулбу? Анан эми биз тараптан дагы азыр көрөбүз, эгерде жыйналыш керек боло турган болсо, айтабыз. Жаңы жылга жакын, азыр да убакыт бар. Анан ага чейин эми ушу менен быйыл аймактарды өнүктүрүү жылына коюлган бүт биздин программага, биздин иш планыбызга бекитилген семинардын баардыгын бүттүк. Баардыгыңарга мына Шадыбай ака баш болду, анан биздин Кара Кулжа ТВнын жетекчиси, биздин инибизге да чоң рахмат. Активдүү катышсыңар, баардыгыңарга чоң рахмат. Анан эми сизге да рахмат, Кашка жолдуктарга рахмат. Кашка жолдон ким катышып атат азыр? Ал эми ал бир нерсе даярданам деди, уруксат берди. Анда рахмат баардыгыңарга. Анда биз.